Кеш жапсызбы? Ичип келейби? Орозо айт майрамы бүткүл ислам аламына кут болсун. Баарыңыздардын окуган намазыңыздар, кармаган орозоңуздар, кылган тилек ниетиңиздердин баардыгы орундалсын. Ал эми биз программабызды алдына карай улантабыз. Бүгүн бизде таң эрте таттуу конок келип калды десем болот. Бүгүнкү майрамдык маанага, бүгүн айт майрамдык маанага карата. Эгерде сиздер бүгүн айт майрамда эмне жасайм, кандай торт жасайм десеңиздер, дал ушул жообуңузга, дал ушул проблемаңызга бир чечүүчү атайын, бир жакшы бир таттуу конок чакырып десек болот. Бүгүн бизде алгачкы коногубуз Багдагүл Түркбаева эжекебиз. Бүгүн бизге торт жасап берген. Саламатсызбы эжеке? Кош келдиңиз. Таңкы маанайларыңыз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Алгач эле куттап кетели, сизди орозо айт майрамыңыз менен куттуктайбыз. Мынакей атайын шаймандарыңызды, таттуу тортуңузду көтөрүп келтирсеңиз, орозо айт майрамына карата дастарконго кандай таттуу өзгөчө тортту койсоңор болот деп. Андай эже, дароо эле тортту жасап, маектешип, улантып кете берсек андай, э? Ооба. Бүгүн бизге кандай торт жасап бересиз, ошол жөнүндө сразу тааныштырып кетиңиз. Бүгүнкү тортту мен уже үйдөн камдап келдим. Даярдап, бул классический шифон бисквити жана шоколад креми менен. Буну биз эми мастика менен коздойбуз. Бир аз жардам берсеңиздер. Жакшы болот. Биз сиз торт жасай бериңиз эжеке, биз ошол учурда эле суроолоруңузду берип жооп алып сүйлөшө берсек, э? Жакшы. Сиз ушул тортту алгач качан жасап баштагансыз эже? Ким аркылуу, кимдин багыты менен келгенсиз? Ким себеп болгон? Бул торт өзү менин кесибим эмес десем болот. Бул кайсы кесипте окугансыз эже? Политехникалык биздин институтта. Мен кесибим байланыш болот. Эми бул мындайча айтканда хобби десем да болот. Жакшы. Өзгөчө хоббиңиз бар экен эже? Келиңиз анда, биз да күп жасап кармашып ошол нерсенин даамын татып көрөлү эже. Биринчиден биз бунун үстүн жабышыбыз керек. Үстүн жабыш керек, э? Буларда өзүңүз кармаган, колдонулган нерселер баарынын атын айта кетиңиз, биздин көрүүчүлөргө да үйрөнүп билип алышсын, э? Мисалы үчүн эмнени кошту, ал жерге эмнени койду, каяктан алам, аты эмне десе, сиз ошолордун баардыгын детально айтып кетсеңиз. Макул. Бул мастика, мастиканы мен атайын тамак аш боегу менен боеп келдим. Мастика негизи 16-кылымда эле уже ойлоп табылган экен кондитер. Жакшы. Аябай көп болгон турбайбы, э, муну табылганына? Ооба, бирок ал 20-кылымдарда гана колдонула баштаган экен кондитерлик жумушта. Ал эми кенен колдонулуп, ал убакта глазурь болуп колдонулган экен да. Ал эми мындай сиздер көрүп тургандай пластика болгон түрүндө бул 50-жылдан баштап колдонула баштаган экен. Андан бери мына азыр аябай эле популярдуу болуп келет. Биз мынтип туруп, биз бул жактан торттун эмнесин даярдап атабыз? Так, азыр биз буну сыртына бир кабат жабабыз. Ал үчүн биз мастиканы мындай камырдай кылып эле жайып алабыз. Сиздерге көрсөтүп берсемби? Мындай кылып жайыш керек да. Так. Огуну ачып туруп. Айтсаңыз эже, негизи алгач тортту жасоону, түрлөрүн каяктан үйрөнгөнсүз? 2010-жылы биз ошо шартка байланыштуу Москва шаарына барып эмгектендик. Анан ошол жерде У Палыча деген кондитерлик үй болуп, ошол жерде биринчи окуп жана кадимкидей экзамен тапшырып, анан ушул жерден экинчи кесибимди алдым десем болот. Ал жерде 3 жыл иштедим, ушу декретке чыккан чакта. Кийин декретте болуп үйдө отуруп, анан ошо тааныштар, сен ушул жакта иштегенсиң, сен билесиң, мага жасап бер, жасап бер дешип эле ушуну өркүндөтүп кеттиңиз, э? Ошол аркылуу да. Демек сиз аябай кызыгыңыз күч турбайбы бул жаккачы? Ошондой күчтө дагы болот. Болот го эже, мисалы үчүн сен өзүң башка бир окууну окуйсуң, бирок жүрөгүңдөгү каалооң сени түртүп түртүп ошол каалоого жеткирет да. Сиздики да ошондой болгон турбайбы? Ошондой го. Кыргызстанда былтырдан баштап эле биз ошо көп
вакыт Москва шаарында жашап калдык. Кыргызстан ошо былтырдан бери эле интернет тармагында, социалдык тармактарда эмеден Instagram баракчам аркылуу буйрутма алып. А Instagram баракчаңыз кандай сиздин? Торты багда берсеңиз. Биз кармап кесиптешимди тааныштырып койсун. Реклама кылайы эле. Ошондо торт багда. Багда экен, э? Торт багда. Көрсөтүп коелу, көрүүчүлөр, урматтуу көрүүчүлөр, сиз эгерде торт жасайм десеңиздер, дал ушул Багдагүл эжекебизге кайрылып, социалдык тармактарда байланышсаңыздар болот. Сизден сөзсүз түрдө сиздерге өзүнүн кеңештерин берет, кандай каталар кетирет, ал ушулар баарын алдына алсаңыздар болот. Жана ошондой эле, мисалы үчүн ушундай өзгөчө торттордо буйрутма берем, бирок адресин, дарегин кантип табам десеңиздер, мынакей ушул дареге кайрылсаңыздар, сиздер Багдагүл эженин өзүн таап, түз байланышып торттору заказ кыла аласыздар. Жана айтсаңыз, мисалы торт жасоо ушундай атайын орусча айтканда пирогтор жасоо азыр баардык эле үй бүлөдө, баардык эле үй бүлөлөрдө ушундай мүмкүнчүлүк болуп калбадыбы? Мындай жасап жатканда көбүнчө кайсы каталарды кетирет? Көбүнчө ошо мага буйрутма бергендердин дагы эмесинен мен байкайм да, көбүнкү ушу бисквиттер окшобой калат да. Анткени бул ар кимдин духовкасы ар кандай болот, жана мисалы үчүн өлчөмдөрүн көбүрөөк кошуп алышы мүмкүн э. Анткени бул кондитердик жумуш, бул эми ар бир граммдын баардык нерседен ашыкча болбош керек, көп болбош керек, ар бир өз нормасына болуш керек. 10 грамм деген жерди 15 грамм кылууга болбойт. Ошондуктан көп эле ошо бисквит жасоо туура өлчөмдө болуш керек э. Сиздин үйүңүздөгүлөр жөнөкөй нан жебей калышкан болуш керек э. Нанды дагы таттуу өзгөчө бир формасында жешип, ошондой десем да болот. Эми менин өзүмдүн да балдарым бар, анан алар дагы ошо тандап жешет. Жакшы торт болгон күнү бизге мага да бер дешип. Сиз бул бунун атын кандай дедиңиз? Актын торттун өзүнүнбү же мастика? Бул мастика. Ошону ошого бул электеги тепкичтериңизди айтып берсеңиз, эмнелерди коштуңуз? Бунун ичинде бисквит бар азыр э. Актын ичинде эмне бар деп калышы мүмкүн да? Ооба, туура айтасыз. Бисквит бул жумурткадан турат. Жумуртка, сахар, кум шекер. Кум шекер, ун, көмүрткүч. Азыр толкундан бир аз унутуп калдым. Канча өлчөмдөн кошуш керек мисалы үчүн ошо жумуртканы, кум шекерди, унду? Эми бир тортко ылайыктап 6-7 жумуртка кетет. Жумуртканын да чоң кичинеси болот. Анан сахардан 220 грамм болот. Разрыхлитель деп көмүрткүчтү разрыхлитель дейбиз да. Азыр стандарт, эгер үй шартында кылсаңыздар, стандарт мындай кичинекей пакетиктерде болот, алар 15 граммдан болот. Ошондой эле өлчөп эмесеңиздер болот. Жана ундан 120 грамм болот. Жакшы. Негизи эже, бүгүн буйрутма көп болуш керек сизде, аябай э. Анткени майрамдын бүгүн өзгөчө күн, мынакей күндөрдүн улуу күнү болгон Орозо айт майрамында жүз көрүшүп атабыз эже. Мына ушул күнү сизде буйрутмалар көп болуш керек деп ойлойм да. Бүгүн ошо кечкиге бар, сиз билгенди айттыңыз. Так, азыр сиздерге мындай тапшырма берсем. Бул деген орусчасы плунжер деп коет, кыргызчасы калп десем болобу? Мөөр басып турбайбы азыр э? Ошондой сыяктуу десеңиздер болот. Келиңиз бийса туруп каттуу басасыз дагы, анан үстүнөн мындай дал ушул форманы алыш керекпи же башкаларды деле колдонсок болобу? Башка алсаңыздар деле болот. Эми мен бүгүн табитине жараша ала берет турбайбы э? Ким кандай кааласа. Сага айымдардын такалуу туфлисин берейин. Мен анда өзүм муну өзүм печатып жасайын э. Формаларды ал. Жакшы. Торттун темасы негизи азыр эң эле актуалдуу болуп турат, популярдуу болгон. Бул метрика деген тема. Метрика. Өзүнүн данныйларын тортко түшүрөт э? Ооба, туура айтасыз. Мага келген буйрутмалардын 90% бул жаш балдарга арналган болот. Анын ичинен дагы бир 90% 1 жаштан 3 жашка чейинки балдарга болот. Анан көбүнчөсү ушундай каалашат. Бул тортту канча убакытта жасаса болот? Бир тортту. Эми азыр эми мен бат деле жасап калдым. Сизге эми уже көнүп калдыңыз э, көнүшүп калдыңыз. Ооба, колум көнүп калган үчүн мурун мен ушу жаңы жасап баштаганымда бир тортту жасаш үчүн 2 күн 2 күн бара болчумун. Бир күн торттун өзүн жасап алып, анан кооздугун эртеси күнү жасап дегендей. Тортту эң тез жасоо үчүн кандай кеңеш берет элеңиз?
тез жасоо үчүн көп жасаш керек деп ойлойсуз ба? Жасаш керек. Тез жасап жана. Эми бардык нерсе ошо кол. Азыр Дастан экөөбүз дагы моону көп-көп кылсак, биз да бат-батыр кылып коебуз да. Ашып кетсе 3 секунд кетип калат. Башталыш үчүн экөөбүз жөрмөлөп атабыз азыр. Атайын молот бар. Бул деген силикондон жасалат. Мындай молоттордо атайын жасалып сатылат. Кондитерлик дүкөндөрдө андай дүкөндөр ар бир шаарда бар деп ойлойм. Мындан биз мындай даяр берсеңиз бир карма, бул акырын карма, бул кичинекей кызбы бала. Бүгүнкү жакшылап байкап коюбуз, ошо кыз балага арналган биз. Ну тамгаларды дагы бир сыра басып берсеңиздер. Бүгүн учурдан пайдаланып мен өзүмдүн атымды жаздыртып калбаймынбы? Ошондой кылабыз. Жакшы болот, анда учурдан пайдаланып өзүмдүн атымды жаздыртып алсам торттун үстүнө. Мынакей кичинекей периштенин элес экен. Торт жасоого кадамым мен негизи эле ушул Ашкада жагында болгостугум дал ушул форманын ушул форманы түшүрүп атканда эле билинип калды окшойт э. Антип бирөө чыгарганча эле ар кимде ар болгону көбүрөөк алек болуп койсоң эле бул иш менен окуусу жок. Деп мен торт жасаган киши болор эм. Кандай дегенсиз бе, менин жолдошум мага жардам берет. Биз экөөбүз чогуу иштегенбиз ал дагы кондитерлик эмеде. Эми багы кооздогон келгенде көбүнчө албетте мен кооздоймун, анан ал кээде жана болот да, жетишпей калабыз, аябай шашылыш түрдө болуп буйрутмалар көп болуп калат э. Ошондой болгон учурларда ал деле ушинтип бирден экиден кармалап отуруп азыр үйрөтүп койдуңуз. Жакшы эле үйрөнүп калды десем болот. Жолдошуңуз өзү кайсы жагын окуп бүткөн эже? Экономист. Жакшы. Бирок учурда сизге жардам берет. Учурда экөөлөп жумуш кылабыз. Семейный десем болот. Жакшы. Балдарыңыз да жардам береби? Эми алар көбүнчө жанагындай жардам да. Бирдекени ала коюшуп анан таппай калабыз. Эже буларды дагы биз басып чыгышыбыз керекпи? Басып ушундай кылып эле чыгарсаңыздар. Мага аябай жакты ошолчу. Өзүм да үч кызым бар, эми келечекте ойлойм маркетингди үйрөнүп алса жолдоп э кийинкиге. Бул түбөлүктүү жумуш да, мисалы үчүн турмушка чыкса деле аял кишиге негизи эле ашканада керектүү нерсе экен да. Түшүп атабы? Жакшы. Мынакей мага аябай кызык болуп атат. Төшөкчөсүн биз азыр эмнени кылабыз азыр, бул айтып берсеңиз кандай форманы түшүргөнүн атабыз биз? Бул деген оюмча жашыркай түшкөн атат. Эртеден бери эмне эле жазып атабыз деле. Кечке чейин да болбойсуңбу? Мынакей менин ным башка форма түшүп кетти окшойт бул жака. Ошентсе деле бул биздин биринчи эмгек деп өзүбүздү өзүбүз актап кое бере эле. Мынакей болгону биз катуураак басыш керек болгон нерсени акырын басып коет атат окшойбуз. Бир басканда эле билинип калат кандай эметиш керек экенин. Бул мастиканын курамында коюлтулган сүт, шекер пудрасы деп коет, сахарный пудра, лимон согу жана жөнөкөй сүт кошулат. Сүт менен эми шекердин коюлтмасы десем болот. Ошондуктан бүгүн биз мындай суу менен кошкондо бул жабышып калат жана бул нерселер эми как кандай десем көп эле жей албайт да. Бул эми мондай ымыркайды кармап кандай жейт, жешти болгону менен баары бир жей алышпайт. Анан ошол бойдон калып калат окшойт э, катырып койсун. Эгер аба менен эме болгондо, контакт болгондо кургап калат, катып калат. Суунер болуп калат турбайбы? Да совершенно суунер болуп катып калат. Так бул кайсы таң болду экен эже? Мен бунун үстүндөгү тегерекчесин эле аламын. Тамгасына керектүү болот да. Так азыр мен атамгасын бастым эле, эчине чыкпай калды. Азыр башкаларын жасай берейин. Ушу көп эле азыр сурангандар көп, үйрөтүңүз мага мындай дегендер. Ушу келечекте ойлойм ушу мастер класс
деп кой азыр азыр боюнча ошондой болуп атпайбызбы заманын талабына ылайык бир айдык эки айдык курстарды үйрөнүп алып анан кийин ошол үйрөнгөн нерсесин курс аркылуу мастер класстарды өтүп э ошондой кылуусун планыңызда барбы планымда бар албетте эми ага дагы убакыт керек экен ага дагы даярданыш керек анан аны дагы үйрөткөндү билиш керек баардыгыбыз деле мугалимдик жок болуш керек деп ойлойм ага да бир аз үйрөнүш керек ошон үчүн жакшы келечекте буюрса жакшы ниеттериңиз пландарыңыз бар экен буюрсалар ишке ашышына тилектешпиз рахмат сиз бүгүн мисалы көрүүчүлөрдүн арасында да болуп калды болуш керек кандай торт жасасам кайсыл торт жаңы баштоочулар үчүн эң жеңил болот деген суроосуна бир жооп берип койсоңуз кайсыл тортту эң тез жасаса болот жана үй шартында эң негизгиси үй шартында көбүнчө эми бал кыргызчасы кандай болуп калат унутуп калдым медовый деп азыр аябай бал бал кошулган торт бал кошулган торт ошондо анткени ага андай деле духовканын мындай өтө жакшы болуусу шарт эмес аны бирден жанагындай наны деп койсомбо бирден кылып бышырып алабыз жана ага кремине дагы көп нерсе керек болбойт ага каймак менен эле шекер пудрасын кошуп анан ошондой бышырса болот эми анын азыр интернет тармагында абдан көп ар кандай рецепттер анын ичинен текшерилгенин жакшылап карап алып кыла берсеңиздер болот эми такыр суроолор көп болсо мага кайрылсаңыздар дайыма жооп берем азыр бул тортубуздун жасалып бүтүшүнө дагы канча убакыт калды дээрлик бүтөйүн деп калган болуш керек э ошондой болуп калды жакындап калдык ошону жакындатып атыраак бүтүрүп так тынымсыз тынчсызданып кандай болот болду экен деп бизди көрүп отурган көрүүчүлөр дагы аягына чейин толук көрүп бүтүп үйрөнүп алсын ооба анан бүгүнкү дасторкон дал ушундай торт менен кооздосун э торт менен кооздоп өзгөчө майрамдык дасторкондо э көркүнө чыгарып ушундай тортту таң эрте үйрөнүп түшкө чейин жеңелерибиз дасторконуна коюп коюшсун кута берсин так мынакей бизде дагы формалар баары түштө окшойт э мынакей өзгөчө кооздоо болуп атат так дагы бир аз сантем булар ашыкча жасап койгон жокпузбу биз кызыгып кетип эле кесиптешим экөөбүз патыратып эле бычып атабыз жок жакшы жакшы азыр мынакей менин атым жазыла баштады ошондо бул жаткан мен болуп калам э бүгүн нурайдын туулган күнү болгондо жакшы эң жакшы белек дал ушул торт болмок экен э карачы ымырткай бул нурайдын образы болмок анан кийин жанына аты э бул тортту бизге таштап кетесизби албетте албетте ороза айт майрамыңыздар менен куттуктап сиздердин коллективиңиздер менен ост тийип коюшуңуздарды жана дегустировать этип дегендей азыр ушул жерден багдагүл эженин өзүнүн колун кесиши менен даамдап көрсөк э эң жакшы болот эң жакшы болот ичин дагы көрүп алабыз сиздерге көрсөтүп кандай болот негизи эле кыргыздарда билесиң нурай айттап келгенде конок биздин дасторкондон бир нерсе алыш керек эле да бирок биздики тескерисинче багдагүл эжекебиз бизге конок болуп келгени менен бизге тамагын өзүнүн таттуусун бизге тартуулап багдагүл эже мага күн мурун айткан да дасторконуңарга эчтеке койбогула мен көтөрүнчөгүм менен барам анан мен дасторконуңарды жайнатам ошол жерден чогуу майрамдык дасторкон болот деп бизге алдын ала эскерткен багдагүл эже ыйтамасынын башы бунун ошо бул жагын карашым керек эле мен тескерисинче чыгарып койгон окшойм аны эмес оп буну үйрөнүү үчүн атайын талант керекпи же эми бир аз керек деп ойлойм мен өзүм туугандарыбыз аркылуу жеңем бар ошо москвада иштейт ошол жеңебиз дагы ушундай кесипти абдан жакшы өрчүтүп алган анан аныкына ошо бир жолу барып эле бир жолу көрүп анан кандай десем үйрөнүп алгам дебейм го эми көп эле тажрыйба алдым десем болот анан ошол эже айткан азыр сразу эле сенин шыгың бар экен сен жасасаң болот деп анан көп эле мындай түрткү болду да айтсаңыз мисалы көрүүчүлөргө да дал ушул тортко кызыккан айымдар кичинекей кыздарыбыз карындаштарыбыз көрүп атса да анан жаңы эле окууну бүтүп кайсыл кесипке тапшырам деп анан сиздин тортуңузду көрүп сизге окшоп торт жасаган айым болом деп кыялданса менин суроом бул
бир айда канча акча тапсалат бул торт аркылуу? Эми жаңы башталганда бир айда бир эле көрүнө алып калышы деле мүмкүн, анан эми азыр ар кандай да. Демек карата, э? Кардардын талабын таба билишти, ошого жараша жасап, э? Анан өзүңдүн ишмердүүлүгүңдү көргөзө алсаң, демек бир айда күн сайын буйрутма алып калышы мүмкүн турбайбы силерге? Ооба. Жакшы. Буларды кайсыл жагына коебуз эже? Азыр анын торттун боруна коебуз. Бул жактарына коюп чыгат турбайбы, э? Бир айым бул торт сизге арналган үчүн сиздин тууган күнүңүздү жазып койсок бул жерге. Жакшы болот, айтып коеюн анда. Кайсыл жагынан баштайын? Меники 29-08-96. 29-чу августтук. Ооба. Демек би кеч. Жылдыздар төлгөсү боюнча би кеч келе. Ал жагындагы эсептеп чыга койдуңузбу? Ооба, туура. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер дагы катардагыдай окшош тортторду жасабастан, мынакей бүгүн биз студиябыздан түз эфирден көрсөтүп жаткан Багдагүл эженикинде өзгөчө тортту жасап, бүгүн дасторконуңуздун көркү кылып келип калган туугандарыңыз айт майрамды куттуктап келип калышса, ушундай өзгөчө торт менен аларды таң калдырып сүйүнсөңүз да болот экен. Биз азыр Нурайдын көйнөгүн, андан кийинки туфлисин кийгизели. Буларды мага бересиңиз? Ага, биз алардын баардыгын сизге өткөрүп берели. Кайсыл жака коюш керек? Катталдарына коздош керек. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин тортубуз уламдан улам көркүнө чыгып, башкача түзүлүштөргө ээ болуп аткан кези. Мынакей экинчиси. Биз дагы үйрөнүп алалы. Буюрса, ушул сага да сен да бүгүн барып туугандарымды таң калдырбайм бе? Ата энеңдин астына да ушул. Шашпа, шашпа. Бул эми. Мынакей. Аралатып коелу. Мынакей кийинкиси. Бул жакшы ыкма экен, ичине салып туруп эле. Азыр беребиз. Бул жагына чаптап койсок болчудай окшойт. Жок, мына жерде. Тигил жакта бош торго экен. Бул жакта дагы бирөө бар. Эми эле жакшы. Мынакей. Жок. Бизге. Мынакей. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин баштаган тортубуз аягында ушундай түзүлүшкө ээ болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кызык болуп жатса керек сиздерге дагы. Мынакей биз башынан баштап аягына чейин көргөздүк ушул тортту, үйрөнүп сиздер дагы бүгүн келген конокторду таң калдырып, маанайын көтөрүп өзгөчө дасторконго ээ болуңуздар. Мынакей Багдагүл эже, ушундай жакшы мыкты даамды жасадыңыз. Эми ушуну өз колуңуз менен кесип берсеңиз, биз ушул жерден даамдап даамын көрүп тамшанып, жалпы телекөрүүчүлөргө мыкты деңгээлде болгон кабарлап коелу. Макул. Кесиптеш. Албетте. Даам сызып көрүп, негизи жасаган киши даамын айтат эмеспи? Менин өзүмө тийбеңиз, бирок кандайдыр бир жерин кесип бериңиз. Даамдап көрөлү. Кесинен баштап. Мен ошо көбүнчө жаш балдарга торт кылган үчүн дайыма ошо табигыйлыгына көп басым жасаймын. Сиздер азыр жеп көрүп байкайсыздар деп ойлойм. Бунун курамын дагы бир жолу кайталап кетсеңиз. Курамында креминде 33%деги каймак жана кара шоколад менен сахарный пудра бар. Булар эң эле жеңил жана даамдуу деп ойлойм. Мынакей кандайдыр бир жеринен ооз тийип көрөлү. Нурай, сен ал. Келиңиз, тиги кичинекей бычакты алып даамдап көрөлү, даамы кандай болот экен. Бизде эң негизги күчтүн баары бизде оператор тарапта болот. Биз оператор байкебизди чакырып койсок, келиңиз, сиз дагы даамдап көрүңүз. Бүгүн Багдагүл эжебиздин эмгеги кандай болду, э? Камеранын артында эле жүрбөстөн астына да келип кошулуп даамсызыңыз. Эркек баштаган иш жакшы болот дейт. Дастан, сен өзүң баштап берсең бул жакты. Бысмылда. Кана. Бүгүнкү мээнетибиз кандай болуптур? Сонун. Албетте.
мыкты деңгээлде профессионалдуу. Кадыкей оператор Байкеевди чакырып коюп, даамда көрсүн. Өзгөчө. Колуңуз гүл десек да болот. Жеген сайын жеген келет, ооско кирди, эрип кетти. Ооба. Кандай экен? Абдандуу. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, өзгөчө аябай сонун жасалыптыр. Биз дагы тамагыбызды тыя албай улантып кеткибиз келип атат, бирок тилекке каршы убакыт деген убакыт экен. Бизге бөлүнгөн убакыт да соңуна келип жетиптир. Мынакей Багдагүл эже атайын таңертең убакыт бөлүп ошентип келип жалпы телекөрүүчүлөргө эң мыкты сонун өзгөчө торту жасап көрсөттүңүз. Келген кадамыңызга чоң рахмат айтабыз. Ар дайым эле ушундай өзгөчө даамдарды кыргыз элине тартуулап жүрө бериңиз. Эгерде сизде өзүңүздө ушул көрүүчүлөргө кайрыла турган сөздөрүңүз болсо, айта кетсеңиз, кеңештериңиз болсо. Жалпы кыргыз элин айт, орозо айт, майрам менен куттап кетиңиз. Эми жалпы кыргыз элиме тынчтык каалайт элем. Жана дастаркондоруна ар дайым ушундай таттуу шириндиктерди каалайт элем. Дайыма дастаркондору мол болсун. Дагы бир жолу ошо айт майрам менен куттуктаймын. Сиздердеги сиздердин иштериңизге дагы рахмат эже. Ушинтип чакырып конок кылганыңыздар үчүн чоң рахмат. Реклама жагын айтсам, эгер ушундай тортторду жана башкача тортторду өзүңүздүн оюңуздагыдай кааласаңыз бизди Instagram баракчасынан тапсаңыз болот жана WhatsApp номери аркылуу тапсаңыз болот 505-90-38-68 аркылуу. Сизди да келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Бүгүнкү айт майрамыңыз менен дагы бир жолу бүгүнкү күнүңүз. Негизи эле бүгүнкү сиздин жашооңуз дал ушул өзүңүз жасаган торттой таттуу, даамдуу болуп өтсүн. Рахмат. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто өзгөчө тортторду жасаган Багдагүл Түркбаева эжекебиз конокто болду. Ал эми биз программабызды алдыны карай улантабыз.